Анан кийин менин дагы бир эки сөзүм бар. Мекемеде иштеген жетекчилерди ушу 5 эле жылга срок коюш керек экен, 5 эле жылга. Онан ашты дегиче, биз 15 жыл, 10 жыл иштегендер бар азыр. Онан ашты дегиче, о карапайым адам киргенде ону адамсыңбы, итписиңби дебей эле, онун сөзүн укпайт экен, башка да кылбайт экен. Ошол үчүн мекемедеги эски иштегендерди жоюш керек да, жаштардан коюш керек. Биринчи көйгөйүм. Кайсы мекемени айтып атасыз? Мына ушу Мектеппи, бала бакчабы, эмне? Мектепте, соцфонддо, соцпомощто, өкмөттө, бүтүн. Мисалы үчүн, мына Жумаштын маалда иштеген өкмөттөгү балдар азыркыга чейин иштеп атат. Эмне үчүн олорду жаштардан коюш керек? Ротация кылыш керек, 5 жыл срок. Ооба, 5 жыл срок коюш керек, анан башка бир иштетпеш керек. Иштеткенде ол балган адамды кабыл албайт экен, башка да кылбайт экен. Ошол.